Ey insanlar, sizler жүгүргүлө, шашылгыла, жарышкыла бири-бириңерден жараткан Робуңардын кечиримдүүлүгүнө. Кайсы амалдан Алла кечирсе, ошол амалды аткарганга жарышкыла. Анткени бу дүйнөнүн бактылуулугу күнөөнүн кечирилүүсү, ахиреттин бактысы дозоктон кутулуу. Дүйнөнүн бактысы турмушка чыгып, аял алып, күйөөгө чыгып, балалуу болуп, нерсе, буюм, бийликке депутат болуп, байлыкка жетип, бий болуп, бадыша болуп. Бул бакыт эмес. Бул сыноо эле. Алланын берген нематы сыноо. Бакыт биз динде жашасак, иманда жашасак. Мен ушу денемден Алла наразы кыла турган амал чыкпасын. Дозокко тарта турган амал чыкпасын. Бейишке бара турган амал чыкса, мына ушу бактылуулук. Демек бир Алла Таала Куранда не деп атат? Мына. Васари'у иля магфирати мин раббикум. Жарышкыла, умтулгыла. Бири-бириңерде талаша турган нерсе не экен? Материал эмес экен. Акча эмес экен, дүйнө эмес экен. Талаша турган нерсе, жарыша турган нерсе Алланын кечиримдүүлүгү. Жана бейишке жүгүргүлө, умтулгула. Ал бейиштин туурасы 7 жер 7 асман. Туурасы. Узундугу Алладан башка эч ким билбейт.